Үй бүлө бул чоң бакыт, чакан мамлекет. Мына ушундай бактылуу үй бүлөлөрдүн катарын Сиязбековдордун да үй бүлөсү толуктайт. Аларды өзгөчө десек болот. Анткени Сиязбек мырзанын 9 баласынын ичинен 7-өсү шахмат боюнча Кыргызстандын жана Азиянын чемпиондору. Бүгүнкү күндө 7 балам шахмат ойноп жүрөт. Алардын ичинен. Анын ичинен 4-өө чемпиондор. Жакында эле ошо Шри-Ланка мамлекетинде өткөн Азия биринчилигинде Айжан кызыбыз мына ишке жарап аябагандай баардыгыбыз сүйүнүп, жалпы кыргыз эли сүйүндүк. Ошол жерде Азия биринчилигинде 10 жашка чейинки уракта алтын байгени утуп келди. Айжандын бул 3-чү алтыны. Анан Руслан дагы Азиянын 3 алтын байгесинин ээси. Алмаз Азиядан колон байгеге болгон. Кыргызстандын ичинде жеткен ийгиликтер жөнүндө айтсам, Алмаз 5 жолку чемпион Кыргызстандын. Руслан 11-чи жолку чемпиондугун быйыл бекитти. Арзыбек деген балам Кыргызстандын 5 жолку чемпиону дагы. Айжан болсо 4-чү жолу чемпион болду быйыл. Шахмат 3 бөлүккө бөлүнөт. Дебют, миттеншпиль, эндшпиль. Мен силерге азыр дебют көрсөтөм. Итальянский патча E4, E5, конь F3, конь C6, слон C4, слон C5, C3, конь F6, D4. Актар биякта центрге чыкты. E7, C7, слон B4, конь C3, конь бьет E4, рокировка. Конь бьет C3, B7, B5, CB. Биякта дебют бүттү. Анан мындай өзү кандай ойносо ошондой ойносо бияктан уже. Сиязбек мырзанын айтымында балдарынын мындай шахматка болгон жөндөмдөрү өздөрүнүн аракетинен улам. Таланттын ошо 1% талант болот да. 99% бул эмгектен көз каранды. Муну аябагандай көп эле айтып атышат, 99% эмгектен деп. Анан мен ойлойм, негизи шахматты мен деле кичинекейден ойногом. Ойноп, шахматка кызыгуум күчтүү. Чоң аталар тогуз короо ойногон. Мүмкүн генетикалык жактан дагы болушу мүмкүн. Бирок мен мынтип ойлойм да, негизи бул балдардын мындай талантынын ачылышы. Мен дайыма айтам, ар бир бала талант бар да, ар бир балада таланттуу. Анан ошо бирок ошол бала кайсы жагынан таланттуу экендигин ачыш керек да. Ал ата-энеден, анан мугалимдерден көз каранды. Ал эми Руслан Сиязбеков өзү окуучу болгонуна карабастан мектептерде шахмат боюнча сабак берип келет. 8 жылдан бери шахмат менен алектенип келем. Ошол 8 жылдын ичинде абдан көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Эң эле сыйынтан айта тургандар эми Кыргыз Республикасынын чемпионатында 10 жолу чемпион болдум. Азиянын 3 жолку алтын медалынын ээсимин. Көптөгөн эми күмүш, коло медалдарын жеңгем, бирок аларды аны айтпай койсо болот. Ошол 8 жылдан бери шахмат ойногондо мындай көп нерселерди үйрөндүм. Азыркы учурда мен шахматтын спорт шеберимин. Ошол 2 жыл болду шахматтан балдарды ошол машыктырып баштаганыма. Мына бул жерде өзүңүздөр көргөндөй эле бир 200дөй медаль бар. Бул жерде биздин маанилүү медальдарыбыз, мындан башка да медальдар көп. Анан ошол бул үстүндө кубоктар, кубоктар бул Азиянын кубок президенти, ошолордун кубоктары, калгандары дагы бар. Бул жерлер маанилүүлөр да. Ошондуктан бул жерге атайын ушинтип бурч коюп ошол жака илип койгонбуз. Акыл оюну менен кыргыз байрагын чет жерлерде желбиреткен бул үй бүлө ар бир адамга үлгү болот деген ойдобуз. Келечекте бул бир туугандардын сыйлыктарынын арасында дүйнөлүк сыйлыктар да болот деп терең ишенебиз. Тахмина Кенжебек кызы, Инсан Бакиров, Нью ТВ.